Эфирде кеп көрүк берүүсү. Бүгүнкү коногубуз Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Курманжан Датка фондунун төрайымы, коомдук ишмер Жылдызкан Жолдошова. Маекте апрелдин журналисттери Самат Качкынов, Гүлнура Мамбеталиева, Мирбек Айтикеев жана Салтанат Адылбек алып барат. Кош келипсиз студиябызга. Жакында эле кесиптештерибизге берген маегиңизде ички араздашуу жакшылык алып келбейт деп экс-президент менен азыркы президентти ынтымакка чакырып кеттиңиз. Бул азыркы саясий абалдын чыңалып баратканына байланыштуу же буга чейин эле оюңуз ушундай беле? Бул кооптонуу менде 2011 жылы пайда болду да. Себеби ал мезгилде мен 5-чи чакырылыштын депутаты Жогорку Кеңештен. Ошондогу Атамбаев президент эле Алмазбек Шаршенович. Мына ошондо бийлик, башкача айтканда убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү туура эмес жолго президентти салып койгон. Үч алуу айлампасына келип калганбыз да. Башкы прокурор Аида Салянова кийинчерээк ал болгондон кийин ошол үч алуу айлампасын өтө курчутуп жиберди. Бул үч алуу айлампасына мен мурунку берген маектеримде да айттым, улуу держава Америка, Россия баардык эле үлкөн өлкөлөр коркот. Туура эле айтып атам, абдан коркушат. Себеби ал саясий элиталарды эле талкалап тим болбостон өлкөнү жокко мындай жоголуп кетүүгө алып барат. Көп өлкөлөр жоголуп да кеткен. Ошон үчүн өзүнө ыңгайлуу кишилерди ген прокурор кылып Алмазбек Атамбаев койгон эмес. Роза Исаковна Аида Саляновну ген прокурор кылып коюп кетти. Биз күбөбүз. Андан кийин Аида Саляновага көптөгөн заказдар түшө баштады. Ал заказдар көбүнчө убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнөн түшө башташты. Себеби өзүңөр билесиңер, Аида Саляновану министр юстиция кылып кийин төңкөрүштөн кийин 2010 жылы Өмүрбек Текебаев алып барган. Ошондо мен Алмазбек Шаршеновичке айттым эле, Алмазбек Шаршенович, биринчиден сиз өлкөнүн гана, мамлекеттин гана, элдин гана жүгүн көтөрбөстөн ушул биздин өлкөдөгү саясий болуп аткан өтө оор өңүттүү нерсе бул үч алуу айлампасына кире баштадык. Мына ушул үч алуу айлампасын абдан өөрчүтүп атышат. Себеби убактылуу өкмөттө 14 киши отурасыңар, баарыңар тең эле кыйынсыңар, баарыңар тең эле өзүңөрдү бир эле сиз эмес, баары тең өзүн президенттей сезишет дагы. Абдан чоң Аида Саляновага заказдар түшө баштады. Эмнегедир ата журт партиясын душман кылып алдыңар депчи. Ошонун ичиндеги баарыбызды мени дагы камоого аракет жасашкан, 42 жолу текшеришкен. Мына ушул үч алуу айлампасына келсек, бул жаман болот. Анан аягында сиз гана бийлигиңиз бүткөндө ошончо азыр жаш жигиттер, жаш саясатчылар камоону баштадыңар, анан сиз күнөөлүү болуп каласыз. А негизинен Аида Саляновага көңөрдүн жолуңар эки ачакай болгондо ал сиз менен кетпейт, ал Өмүрбек Текебаев менен кетет дегем. Атамбаевтан сурасаңар болот, Алмазбек Шаршенович ишенген эмес. Себеби аял киши, аял кишинин психологиясын, аял кишинин жан дүйнөсүн билиш өтө кыйын нерсе. Кээде аял өзү билбейт, эркек тең болуп биле албайсыңар да. Ошон үчүн үч алуу айлампасына мисал үчүн бир гана Алмазбек Атамбаев ошого алып келди дегенге мен макул эмесмин. Үч алуу айлампасына убактылуу өкмөттүн бардыгы эмес, негизинен 7-8 мына ушул инсандар Аида Саляновану туура пайдаланышты да. Бирок Аида Саляновану эки жолу жолугуп айтканмын, кийинчерээк жардам бергилечи десең
сага эч ким жардам бере албайт айда депчи. Ошон ичинде мен да сага жардам бере албай калам. Себеби сен юридикалык документтерге кол коюп атасың, заказ аткарып атасың. А сенин колуң тургандан кийин сен жооп берип каласың деп. Биринчи жолу барганда конституциялык сотто отурат эле. Генпрокурор болуп кийин азыркы генпрокуратура отурган Токтоналиев көчөсүндөгү зданияга барып. Албетте ал Аида Салянова менин сөздөрүмө кандайдыр бир деңгээлде кабыл алды, бирок толук кабыл алган жок. Ошондуктан азыр баары четке чыгып калышты дагы. Негизги ударды азыр бардык нерсеге албетте Алмазбек Атамбаев как президент катары ошол мезгилдеги бардык ударды кабыл алып атат. Бирок Аида Салянова дагы ошончо чоң берилген заказдарды аткарганы үчүн жооп берип калат да. Ал эми тиги убактылуу өкмөттүн 7-8 мүчөсү четте туруп калды дагы. Алар жөн эле бир карап турбастан эки президент экс менен азыркы президент Сооронбай Жээнбековду мындай айтканда катуу кагылышууга алып келишти. Алардын биринчи максаты ошол эле. Момундай жарака кетириш керек эле да. Ал жараканы кетиришти, бирок ал жарака момундай болуп күндөн күнгө өсүп атат. А эртең ошол эле убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү өкөнөттүн чоң удар жасап коюшу мүмкүн. Анын азабын эл тартып калышы мүмкүн. Ошон үчүн мен былтыр орозонун бүтүшүнө 10 күн калганда мен кайрылуу жасаган элем өзүмдүн фейсбук баракчасында. Урматтуу Алмазбек Шаршенович, урматтуу Сооронбай Шарипович. Силерге азыр катуу моралдык сокку урат ички күчтөр деп. Мына ошого провокациялар көп болот, өкөңөр тең берилбегиле. Бирок өкөңөр тең берилип өлкөнү 2005-2010 жылга алып келсеңер, өкөңөр тең бирдей элдин алдында дагы юридикалык жактан дагы жооп берип каласыңар деп. Ошон үчүн азыр мына элге ачык айтып коюш керек. Болуп аткан үч ала айлампасындагы албетте азыркы учурда ал абдан өстү, чоңойду, чоң бир мындай айтканда ажыдарга айланып баратат. Мына ошого башкы прокурорго Атамбаев эле берген эмес заданияныч. Негизинен заданияны ошол убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн активдүү мүчөлөрү көп берген. Сиз азыр бир чоң кептин башын баштап койдуңуз. 7-8 убактылуу өкмөттүн мүчөсү деп. Бул телекөрүүчүлөр үчүн дагы абдан маанилүү жана алар күтөт. Ким жөнүндө сөз болуп атканынчы? Ачык эле айтайын, мен өткөндө бир сайт жакшы менен интервью алып туруп, эмнегедир кийин көрсөтпөй койду. Силер андай кылбайсыңарбы? Көрсөтөсүңөрбү? Бизде баардыгы ачык, болгонун болгондой айтабыз. Анда болгонун болгондой ачык мен дагы айтайын. Себеби мен таң калдым. Биринчи жолу мен ошондой нерсеге кабылышым. Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү 2010 жылы апрель окуясынан кийин төңкөрүштөн кийин мен оборонада өздөрү эле барып эл аларга эч бир ишеним көрсөтпөсө портфелдерди бөлүштү дагы мамлекетти, элди жүгүнө алышты мойнуна. Анан ким президент болот десе Алмазбек Шаршеновичтин айтуусу боюнча Роза Исаковна Алмазбек Шаршеновичти абдан суранат. 2005 жылы дагы төңкөрүш жасап, ошол Роза Отунбаева эки төңкөрүштүн двигатели да. Анан ошол эле Роза Отунбаева Бакиевден суранат, сиз президент болуп бериңиз деп. Портфель жетпей калгандан кийин убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Бакиевге каршы чыгып радикалдуу оппозиция болуп келген 2000 жылдан бери алар. Анан 2005 радикалдуу оппозиция болуп 2010 жылы дагы төңкөрүш жасашат. Ал факт, бал биздин трагедиялуу тарых барактары. Анан 2010 жылдан кийин Алмаз Шаршеновичти өздөрү убактылуу өкмөт суранат. Бирок ал киши макул деп туруп шайлоого барат. Эл ишенич көрсөтөт. Элдин ишени менен президент болот.
болгондон кийин албетте абдан туура эмес иштерди жасай башташат да убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү. Алардын бир гана ою өч алуу. Бул эң жаман нерсе. Мен башында сөзүмдү айтып кеттим. Межпарламентская ассамблея деген бар. Санкт-Петербургда биз жолугабыз. Бүт мурунку Советтер Союзунун республикаларынын депутаттары. Мен ОДКБ-да мүчөмүн. Ал жерде дагы Россияда ФСБ-да иштеген мурунку азыркы депутаттар Госдуманын ошентип отуруп чай ичип калганда алар да айтышчу да. Силер коркунучтуу абалга баратасыңар. Алар курук мести деп коет орусча айтканда. Өч алуу айлампасына түшүп калдыңар депчи. Андан чыгыш кыйын болуп калат. Акырындан барып тең бөлү вы вымирающий народ деп айтат биздичи. Акырындык менен балдар аз төрөлүп атат да. Анан силер үч алуу айлампасына биринчи элитаны жок кыласыңар, анан акырындык барып туруп кантип жоголуп кеткенин билбей каласыңар деп. Эми 7-8 адам. Ошол 7-8 адам боюнча мына азыр айтайын деп атам да. Негизги радикалдуу ошол мезгилде азыр дагы мындай позицияны алып алгандар башында Роза Отунбаева отурат. Андан кийин Өмүрбек Текебаев. Ал түрмөдө жатып дагы жөн жаткан жок. Үчүнчүсү Эмилбек Каптагаев, Дүйшөбаев, Азимбек Бекназаров, Темир Сариев албетте убактылуу өкмөттүн мүчөсү. И ошону менен бирге жетинчиси Болотшер алар менен дагы бирге да. Бирок ал киши кийинчерээк кийинки мезгилдерде ооруп жүрөт деп атам. Канчалык активдүү, канчалык активдүү эмес, бирок алар бирге. Азыр мына ушул жети убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн мына мен айтаар элем, ошолорго кайрылып кетет элем. Мен ар бир телевиденияда дагы жолу дагы ошолорго айтып атам, кааласа алар менен дебатка чыгышсын, кааласа мени менен жолугушуп чайдын үстүндө сүйлөшөлү, абайлагыла депчи убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү. Каалагандай калчадыңар өлкөнү. Силерге бердик биз мүмкүнчүлүк. Эл дагы ишенди. Бирок эмне болду? Аягында Алмазбек Атамбаев ишенген кишилер коррупцияга аралашып, эми баары деп айта албайм, азыр түрмөдө отургандардын баарын иликтеш керек, акыйкат, адилет. Андан кийин бүт өлкөнү артка тартышты дагы эки төңкөрүш жасап эле тең болбостон укмушту да үйлөрдү алышыптыр да. Бирөөсү ошол эле Максим Бакиевдин жанынан Великка Британиядан алыптыр деп атат. Аврора плюстан аябай көп алышыптыр Максим Бакиевден. Мен билишимче мына эми аны өзүңөр билесиңер, Асман Пресс деген гезит жазып чыккан. Роза Исаковнун үйү бар экен. Какта? Улуу Британияда. Улуу Британия жакта дейт. Ал киши айтты, менин күйөө балам, кызым ушу жакшы иштешет, алышты деп. Аврора плюста ким? Аврора плюста менин билишимче азыр журналисттер кыйын болуп атпайсыңар, бир тактап койбойсуңар, ушундай мен силерден суранып кетейин. Ал жерден дагы алышкан. Ошол жана ошол жети адамдыкы барбы жокпу билбейм, бирок Отунбаеванын бар экенин билем, башкалардыкы да бар экенин билем, бирок эми анын так өздөрүнүн атына жазылганбы, кимге жазылган билиш керек да. Ошон үчүн мен эмне үчүн убактылуу өкмөткө депутат мезгилимен баштап ичим чыкпай аларга мен эй токтоткула, ушунун баары тең чыгат деп үчүнчү микрофондо эмне айтсам болуп калдыбы? Журналисттер, силер күбөсүңөр, болуп атабы? Болуп атат. Ал деген женский интуиция деп коет. Бизде аялдарда бир интуиция бар да, и ошону менен бирге жакшы анализ. Ал көз ачыктык эмес. Мисалы үчүн Батукаев боюнча кетип атканда биз айтканбыз, көптөгөн генералдар камаласыңар деп менен ошондой сөздөр чыккан. Себеби улуттук намысты тебелеп салышкан да Батукаевди чыгаруу менен. Эми убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү болду. Тирешүүнү да токтоткула, эки президентти кагыштырууну да токтоткула, деги эле өлкөнү дагы бир жолу мындай чайкап дагы Сооронбай Жээнбеков кетсин деп бул камалсын, анан тиги мындай болгон дегендин баарын токтотуш керек.
Бир сөз менен айтканда, кимиси күнөөлүү болсо, апрель июнь окуясы боюнча элдин кечирим сурасын дагы, биздин эл айкөл келет, убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнөн Болот Шергана кечирим сураган. Анын генералдык эле эмес, жигит мырзалык духу жетти да элден кечирим сураган. А башка мен бирөөсүнүн кечирим сураганын ого элекмин. Сиз жети убактылуу өкмөттүн мүчөсү жөнүндө айтпадыңызбы? Активдүү депчи. Демек Алмазбек Атамбаев ошол президент болуп иштеп турганда ошол адамдардын мындай тутугунда калган. Туткунуна калган. Демек туткунуна алар дагы жоопту болуш керек да бардык нерсеге. Алар да жоопту болуш керек. Алар вообще жоопту болуш керек. Убактылуу өкмөттүн 14 мүчөсү өлкөнүн азыркы абалына, апрель июнь окуясына. Алар бир эле моралдык эмес, юридикалык жактан дагы жооп эл талап кылып атат. Талап кылат. Себеби мындай да, апрель окуясын баарыбыз көрдүк, телевидениядан. Абдан көрсөттүңөр. Бүт журналисттер көрсөттүңөр. А эмне үчүн июнь окуясын көрсөтпөдүңөр? Мен ушундай суроо берейинчи силерге да, журналисттер, айткылачы. Эмнеге көрсөтпөдүңөр? Ал жерде согуш болду да. Ал жерде мыкаачылык менен биздин жарандар өлдү да. Мейли өзбеги болобу, кыргызы болобу, кыргызы, орусу, кимиси болбойсун, кайсы улуттан. Билесиңер кандай мыкаачылык менен өрттөлгөн, кетме менен, балта менен тирүүлөй чапкылаган менин бир тууган абам баласынын башы милиционер эле кесилип, сууга агызып, биз ошол инимин башын 6 айдан кийин таап, денесин отдельно көмүп, башын отдельно көмүп, кийин табылгандан кийин аны милициялерлер апарып башка бир жака башын көмүп коюптур. Биз ошону алып келип, Куран окутуп, кайрадан денесине бергенбиз башын. Мен эмне ушул нерселерди унутуп каламбы? Мен эч качан унута албайм. Мен тирүү турганда ошол окуясына ким күнөөлүү болсо жооп бериш керек. Сиз программанын башында журналисттердин этикасы жөнүндө айтып кеттиңиз. Бул июнь окуясын биз дагы журналист катары чагылдырууда бул өтө журналисттер үчүн дагы оор, анан кийин кыйын тема. Себеби улут аралык кастыкты козутуу жана башка деген бир беренелерге туш келип калышы мүмкүн, элдин арасында бир чок чага калышы мүмкүн деп журналисттер да сиз айткандай көп кыйналат да. Ошон үчүн балким бул маселе азыраак айтылат. Жок, менимче азыр Алмазбек Шаршенович өкүнсө керек. Ошондо убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү кирип алып, эми ал жерде анда Роза Отунбаева бар болчу, президент болуп убактылуу переходный периодду көрсөтпөй койду. Прокурорго айтып, Аида Салянова мага кылмыш ишин козгоп, кайрадан анан өзүнүн кылмыш ишин кайрадан чакырып алып, ушул кого алган видео отчету боюнча анан көрсөтпөө боюнча тыюу салып калды. Көрсөтүш керек эле. Ошондо кого алган видео отчетун көргөндө бул факты, хронология, кантип башталган, ким баштаган, эмне болгон. Экинчи, ошол окуясы кайталанбайт эле. Себеби элге жетет эле. Кыргызстанда билет эле ошто эмне болгонун. Экинчиден, сепаратисттик күчтөр менен бир да саясатчы кийин соодалашпай калат эле. Үчүнчүдөн, бул окуя тилекке каршы 20 жылда кайталанып турат да. Мына ошого бөгөт коюлат эле да, экинчи болбой турган болуп калат эле. Ошондуктан аттиң ошол көрүнбөй калды. Бирок бул кара сыя менен эле эмес, кандуу сыялар менен тарыхта жазылып калды. Ак буурадан биз эң жакшы көргөн, мен оштун кызы болом, кара сынын. Ак буураны ушунчалык жакшы көрөбүз, могу силердин сүрөтүңөргө окшоп ушундай сонун агат. Ошол окуясында суу эмес кан акты да ак буурадан. Это такая трагедия была. Ошон үчүн кечээ фейсбуктан көрүп калдым Отунбаеванын сүйлөп атканын. Тиги эч ким жооп бербеш керек, бул окуяны козгобош керек, тиги эмне үчүн козгобош керек? Кимиси күнөөсү болсо, ошону жооп берсин. Азыркы бийлик бул маселеге токтолбосо, кийинки бийлик ушунчалык мекенчил, ойлойм, бир кызбы же жигитпи келет президент болуп, ошондо ушул маселеге сөзсүз түрдө чекит коет деп. Сиз өзүңүздүн башында 2005 жылкы бийлик алмашуудан кийин Бакиев президент болуп, кийин убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү
мүчөлөрүнө орун жетпей калып 2010 жылкы төңкөрүштү жасашкан деп такес айттыңыз. Сиздин оюңузча себеп ошол эле болгонбу? Эч кандай портфель жетпей калып эле анан төңкөрүш болгонбу же андан да башка себеп болгонбу? Азыркылар айтып жаткандай, мисалы үчүн ошол эле Бакиевдин жүргүзгөн саясатына каршы. Биринчи себеп албетте Бакиевге каршы чыгуу, бул портфель жетишпегенден. Бакиев абдан мындай орусча айтканда честно поступил да. Мындай адилеттүү мамиле кылды убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн баарына. Болжуровага билим берүү министрлигине рекомендация берди. Отунбаевага тышкы иштер министрлигине бардыгына бөлүп берди дагы портфелдерди. Алар каалагандай премьер министр болуп Атамбаевди койду. Бардыгына бергенден кийин жогорку кеңештин төрагасы Өмүрбек Текебаев болчу. Ал күчтүү интригант, ошону менен бирге күчтүү саясатчы. Өткөрбөй коет. Өткөрбөй койгондон кийин албетте бул саясатчылар кайрадан топтолот дагы Өмүрбек Текебаев да кетет спикерликтен. Булар дагы бир чоң радикалдуу оппозицияга айланат. Да, Бакиев барып ал дагы адамдык амбициясын алдырып койгон. Буларды өткөрүш керек эле жогорку кеңештен. Барбай койгон жогорку кеңешке. Барбай койгондон кийин мен Текебаев спикер болуп турса экөө кайым айтыша берип барбай койгондон кийин естественно Өмүрбек Текебаев билген. Ал стратег саясатчы. Аны все равно Бакиев президент болуп турганда бул кетет спикерликтен. Ага күчтөр керек болчу, оппозициялык таарынган кишилер керек болчу. Кайрадан ошолорду күч кылып топтоп Бакиевге каршы чабуул жасаш үчүн. Акыйкат үчүн айтыш керек. Биздин кеткен президенттердин дагы жакшы жактарын, ийгиликтерин. Аскар Акаевич мисалы үчүн туңгуч президент болуп биздин өлкөбүздүн Советтер Союзунан кийин Кыргызстанды дүйнө жүзүнө мындай алганда даңазалай алды да, кичинекей өлкө болсок дагы. Кантип? Манастын 1000 жылдыгы, Оштун 3000 жылдыгы, Тоо жылдары деп, мамлекеттүүлүктүн 2200 жылдыгы деп, ушундай жакшы дүйнөлүк масштабтагы оон аркылуу болобу, кайсы тарап болбосун мына ушундай жакшы маарекелерди өткөрүп Ош Бишкек жолун оңдоп кетти. Ал эми кетирген кемчиликтерин эл билет, мен кайталабай эле коеюн. Ошондой эле Курманбек Бакиев 17 миллиард сом менен алды дагы өлкөнүн ушунчалык ылдый түшүп кеткенбиз да 61 миллиард сомго госбюджетти көтөрө алды. Ошону менен бирге нарын каскаттарды камбар ата бирди экини салуу боюнча себеби туңгуюкка келип калбайлы депчи. Мына ушундай жакшы иштерди балдарга тамак берүү жана башка жакшы промышленностту көтөрүп алды. Өзү өнөр жай кесиби боюнча жакшы иштерди баштады да. Экономикабыз алдыга жыла баштады. Пенсия көбөйдү. 20% НДС-ти 10% түшүрдү. 12% кечиресиңер. Бул дагы чоң ийгиликтин бири болчу. А булар оппозиция кайрадан радикалдуу оппозицияга айланды дагы каршы чыга баштады. Мен да өз убагында айттым эле, нарын каскаттарды Россия кура албайт. Себеби Росгидро деген бул акционерное общество банктан акча алып кредит салып атат биздин нарын каскатты. Анда эмне үчүн биздин өкмөт деле банктан кредит алып өзүбүз салсак болбойт деп. Ал болбогон укат. Эгерде Россия мамлекети премьер министр Медведев өзүнүн госбюджетинен бөлүп берип салса, анда мен ишенетилим салынат депчи. А так кредитке мындай крупно масштабный проектлер бүтпөйт да. Ошон үчүн Кытай менен мамиле түзө баштаганы туура эле болгон. Ал эми Бакиевдин кетирген кемчиликтери боюнча аны эл билет. Аны да кайталабайын. Эми Алмазбек Атамбаевга келели. Атамбаев эң бир оор мезгилде президент болду да. Аны эки бөлүп караш керек. Ош окуясына канчалык тиешеси бар Алмазбек Атамбаевдин? Ош окуясы болгуча анын басып өткөн жолун
сепаратистик күчтөр менен канчалык байланыш болгон, кандай эмне абишет эткен, алын бүт барын тең күч органдары эликтеп чыксын. Ал эми Ош окуясынан кийинки этабы бул Атамбаевке туур болду. Себеби апрель окуясында Бишкек талкаланып калса, түштүк Ош окуясынан өтө талкаланган. Бир эле моралдык жактан жан дүйнөсү мүңгүрүп калган эле эмес. Аны биз эч кимибиз алардын жан дүйнөсүн өз калыбына келтире албайбыз. Келтирем деген саясатчы ашыбайтса. Ал эми талкаланган нерселерге чоң акча керек болчу. Мына ушул акчаларды табалды. Роза Отунбаева ачык айтып койгон, сен премьер-министрсиң. Акча табуу, калыбына келтирүү сенин милдетиң деп. Ал ошо калыбына келтирди. Бирок жалгыз эмес. Төрт биздин мырза жигитке оор болду. Биринчиден премьер-министр катары Алмазбек Атамбаев акчаларды таап келиш керек эле табалды. Ага жардам бериш керек эле Ахматбек Келдибеков как спикер катары. Ал болгон күчүн жумшады. Ал өзү да күчтүү финансист. Каяктан акчаларды табыш керек. Президент спикер катары өкө жакшы иштешти. Үчүнчүдөн Мелис Мырзахматов Ушту, Жалалабадты, Жалалабаддын мэри ошолордун баарын калыбына келтириш үчүн ошол берилген акчаны төкпөй чачпай өз ордуна коюш керек эле. Төртүнчүсү Сооронбай Жээнбеков Ош областынын губернатору. Ага да өтө оор болгон. Себеби күндүгү элди кабыл алып жабыр тарткан элдин үнүн эмес муңун боздогон энелердин сөзүн эмес көзүнө карап көрчү. Ага чыдабайсың да. Мына ошол төрт нерсени мырза жигиттер, мен жетинчи каналда дагы айттым эле, кайталап коеюн, алар тайгак жолдо жүрүшкөн жок да. Тайгак жолдо жүрсөң тайгаланып туруп кетесиң. Алар саз жолдо жүрүштү. А саз дегенче соруп кетет эле. Ошондо төртөө тең сорулмак турсун, өлкөбүз да, элибиз да сорулуп кетсе эмне болот эле ошол сазга. Мына ошодон чыгара алды да. Азыр эми экөөнө эмне жетишпей атат? Талашы эмне? Атамбаев дагы мен Атамбаев деген фамилиясын унутуш керек. Мен мамлекетти атасы, мындай айтканда башчысы болдум, элдин атасы болдум 6 жыл. Президент болдум. Сооронбай Шарипович Жээнбеков айтыш керек. Мен азыр ошол мамлекеттин башчысы, элдин атасымын депчи. Өкө тең жоопкерчиликти сезип, дос деген сөздү унутуш керек. Соке деп, Алмазаке деги бу дегендерди унутуш керек. Мамлекеттин элдин жоопкерчилигин мындай айтканда колго алыш керек. Еще не поздно. Кантип? Ан үчүн мына мен айтып атам калыс сөзүмү, провокация алдырбаш керек өкө тең. Азыр эмне болду? Эки жээкке бөлүнүп калдыңар. Мына столуңар аябай жакшы экен. Мага мындай пример келтирип айтканга. Атамбаевдин, Жээнбековдун мына эки жээкке бөлүнүп калышты да. Бул жерде телевидение болуптур апрель Алмазбек Атамбаевдикта мен түшүнүгүм билгеним боюнча. Где ты можешь быть дагы башка сайттарыңар бардыр. Мен билбейт экенмин. Мени ким чакырса бара берем. Мен калыс кишимин. Мына экөөнүн ортосунда туруп болгон фактыларды айтып атам. Мен биз факты сүйлөбөйм. Ал эми Жээнбековду албетте телевидениенин жайнайт. Гос телевидениеден баштап дагы көптөгөн телевиденияларда бар да. Эми мына ушул жерден бири бирине чабуулдар укмуш болуп атат да. Соц сеттерди ачсаңчы жүрөң түшөт. Бир позитив жок да. Бая айтып кеткен жети убактылуу түн өкмөттүн мүчөлөрү жана башкалары баягы Өч алып айлампасындагы абдан тарынган кишилердин баары топтолуп туруп азыр Жээнбеков менен Атамбаевдин ортосунда чоң жараканы абдан чоңойтуп кенентибиди деп атпадымбы сөздүн башында. Мына ошол токтош үчүн Кудайым экөөнө ыйман берсин да, акыл берсин. Экөө тең акылдуу жигиттер болгондо дагы замандаш элдин жүгүн көтөрө билген. Мен айтат элем
Сооронбай Шарипович, урматтуу Сооронбай Шарипович, сиз Алмазбек Атамбаевден коркпоңуз, чочубаңыз. Ал ошончо гүлгө прямом смысле гүл мындай зала деп коебуз го, күлгө айланган өлкөнү апрель июнь окуясынан кийин мындай гүлгө айлантып кетти. Сиз ал ошол өлкөнү андан дагы жакшынакай кылып гүлдөтүп өнүп өсүшүнө бүт күчүңүздү жумшап атасыңыз. Ошон үчүн Атамбаевден коркпоңуз. Ал эми айрым убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнөн, ошондой эле үч алам деген айрым биздин мырза жигиттерден чочулашыңыз керек деп. Эми уксаңыз угуңуз. Алмазбек Шаршеновду, Сооронбай Шарыповду укпасаңар өзүңөр белгилүү, бирок дагы бир жолу кайталап коеюн былтыр орозо мезгилинде айткан сөзүмү. Эгерде өлкөнү 2005-2010 жылга алып келип кое турган болсоңор, өкөңөрдөн бир эле моралдык эмес юридикалык жактан жооп бересиңер. Себеби биздин өлкөнү ошондой абалга алып келүүгө эч кимдин моралдык укугу жок. Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү эми силер токтоткула, абайлагыла, чеберлеп сүйлөгүлө, деги эле өзүңөрдү кудай кылганыңарды токтоткула. Эмне үчүн ошол апрель июнь окуясына же Бакиев, же Атамбаев, же Отунбаева жооп берип калышым керек да? Же ошол мезгилде губернатор болгон Жээнбеков, же Мырзакматов? Жок, андай эмес. Вот именно убактылуу өкмөттүн 14 мүчөсү бирдей жооп бересиңер. Мына ушуну биз айтышыбыз керек. Эл да талап кылыш керек ушуну. Ошондо бизде акыйкат орун алат. Алар бир гана үзөңгүлөш болуп, же болбосо бир гана Атамбаевди жан жөөкөр болуп, мындай айтканда чач боосун көтөрүп жүргөн жок да Атамбаевдин. Алар убактылуу өкмөттүн бул дагы өзүнчө чоң бийлик. Только декрет менен иштеген. Алар бийликте отуруп, мамлекетти, элди бийледи да жоопкерчиликти мойнуна алып. Алар Атамбаев кандай жооп берсе ошондой жооп беришет. Бул бир. Экинчиси, алар обогащались, мындай айтканда. Өтө байып кетишти да. Алардын байлыктарын караш керек. Каяктан ошончо чоң байлык? Каяктан? Аврора плюстан кечирип койсуңар. Мына биздин фонд салба, биздин фонд салган жок. Биздин идея чыккан. Комплекс курман жана 42 жолу текшерттиришти. 41 жолу Аида Салянова, 42-си Нидира Жолдубаева текшеришти. Себеби мен чындыкты айтып туруп алганым үчүн. Мен чындыкты айтып туруп алдым, ушул нерсе кайталанбасын, азыркы нерсе болбосун, өч ала айланбасына түшпөсүн деп 2011 жылдан бери мындай айтканда сайрап келатам да. Анан азыр булар апапакай убактылуу өкмөттүн мүчөсү Атамбаев капкара. Алар азыр андай болбойт. Булар бар тең бирдей жооп берет. Себеби алар декрет менен 1,5 жыл башкарышты. А 1,5 жылдан кийинки болгон туура эмес момент болсо, анда президент катары заказ берсе, кандайдыр бир туура эмес мыйзамсыз иштерге барса Атамбаев жооп берет. Азыркы президентте туура эмес мыйзамсыз иштери болсо, ал да жооп бериш керек. Азыркы президентке көп кеңешти ошол адамдар берип аткандай да, анан президент угуш керекпи ошолорду, бүгүнкү бийлик? Мындай болгондо мезгилинде тиги Аскар Акаевдичи эң жакын туура сөздөрдү айткан, күчтүү саясатчылар кирип айтып турганда Аскар Акаевич туура бийлигин жүргүзүп турган. Кийин изолировать этип коюшканда Аскар Акаевичти агалять этип коюшкан. Эч ким кирбей ал мезгилде Аскар Акаевичти только үй бүлөсү башкарып калып, үй бүлөсү гана влиянияси күчтүү болуп калганда мына ошибкалар кетти. Бакиевди кийин ошондо алды. Медес Атыркулов эч кимди киргизбей, андан кийин тилекке каршы Оксана Малеванова, ал дагы Медес Атыркуловдун гражданский брактагы келинчеги эле, ал дагы эч кимди киргизбей койгон. Мен 4-апрелде кирип, анда Каныбек Жороев аппарат, руководитель аппарат президента кирип, 7-апрелде мына ушундай окуя болот экен, мага чүйдүн серьезный кишилер айтып атат.
Ошондуктан мен президентке кирип айтып коеюн, оппозицияны кабыл алсын, сүйлөшсүн, эмне деген маселе болсо чечилсин деп. Киргизе албай койду руководитель аппарат Каныбек Жороев. Асанага ушундай боло турганын айткам, Оксана бир камырабай койду. Значит, сговорда Оксана бар деп ойлоп калдым мен азырчы. Ошондуктан азыр Сооронбай Жээнбековго да мезгилинде дагы ошол Атамбаевди ток убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү мынтип алганда ээлеп алган. Алардын айтуусу боюнча, мисалы үчүн ошол эле комплекс курман жаннат койсо Эркүнкүл Иманкожоева деген 5-6 ай илгирип алып, мына элдин атынан, өздөрүнүн атынан катты бере берген Данияр Ильич ага резолюцияны жасап туруп Атамбаевге бере берген, албетте Текебаев артында турган Аида Салянова бул менчик экен, тиги буу деп жалган жалаларды жаза беришкен. Биз 25 жылдын ичинде, 24 жыл болду, эми 25 жылы кетти. Чет өлкөдөн курман жанына айтканда бир тыйын, же мамлекеттен бир тыйын алган эмеспиз. Эчтеке таппагандан кийин анан мындай айтканда отстали да. Убактылуу өкмөт эгерде жок, биз эч нерсеге жооп бербейбиз десе жаңылышат. Алар эсинен чыкпаса керек 19 май 2010 жылы декрет менен Роза Отунбаеваны өткөөлүн мезгилинде президент кылышып бардык, а декрет деген бул мыйзамсыз документ. Алар бизди мыйзамсыз башкарган үчүн, алар биздин элди ушулап алга алып келген үчүн дагы жооп бериш керек. Мен убактылуу өкмөткө ошон үчүн айтып атам да, эми абайлагыла урматтуу замандаштар, себеби кайрадан өлкөнү мындай бир абалга алып келем десеңер, мындай айтканда тополоңго алып келем десеңер, анда жаңылышасыңар да, себеби эл деле уже билип калды. Бирок баарыбыз эгер чындыкты калыс айта берсек, мен ойлойт элем, эл мындай таразада, анан бир тараптуу кошоматчылар, экинчиден сиз айтып атасыз, мына сатып кеткендей болуп атышат да азырчы бирге жүргөн үзөңгүлөштөр, э орустар предательство деп коет. Жашоодо эң жаман нерсе бул предательство, саткынчылык да. Мен саясатта канча жыл жүрбөйүн, мен бирөөнү саткан жокмун и сатпайм дагы. Жолдошо бирөөнү сатыптыр деп азыр далилиңер болсо, азыр мына ушул эфирден айткыла. Просто саясатчы факты менен айтыш керек. Саясатчы өзү кандай болуш керек? Саясатчы таза болуш керек. Ал билим баарыбызда бар, тажрыйба келет, дух ар бир адамда бар, айрыкча кыргыздарда. Бирок артың таза болбосо сен күчтүү саясатчы боло албайсың. Ошон үчүн убактылуу өкмөт жөнүндө менде материалдар жакшы эле бар. Алар жок жолдошу туура эмес айтат, айтып атат десе, анда бизди чакыргыла, батат экенбиз, жетебиз столуңарга. Сын пикир өтө эле көп. Ушундай эле сындар сиздердин чакырышыңыздарга дагы айтылып келген. Бирок азыр айтып атышат, мурункуга караганда азыклар такыр болбойт экен депчи. Жылдан жылга парламенттин курамы, ошол деги эле сапаты өтө эле төмөндөп кетти деп. Сиз буга кандай карайсыз? Эми мен коллегаларым жөнүндө жакшы жаман айтпайын, анда туура эмес болуп калат. Бирок бардык нерсе жашоодо салыштырмалуу, урматтуу жаштар. Биринчи аялыңы жаман деп кетирсең, экинчи аялың менен жашап көргөндөн кийин анан айтасың, ой, биринчи аялым жакшы эле экен депчи. Ошондой эле да. Бешинчи парламент, бешинчи чакырылыш Кыргыз Республика парламенти, биз жакшы иштедик. Айрыкча апрель июнь окуясына бизге оор болгон. Себеби биз ошондо эки жээкке бөлүнүп калганбыз. Ата журтчулар, анан кийин башкалар болуп. Бирок анда биз аргумент менен сүйлөйт элек, биз факты менен сүйлөйт элек. Мен айтайын дегеним, бул жерде элибиз капа болбосун, бардыгы эмес, бирок көпчүлүгү 500 сомго өз добушун сатты да. Элине жараша бийлик да. Эгерде элибиз катуу туруп ошончо апрель июнь окуясын баштан өткөргөндөн кийин өнүгүбүз өсөбүз десе, добушун 500 сомго 1000 сомго сатпаш керек да, балдардын келечегин ойлосо. Азыр бай
мындай айтканда базары бар, бизнеси бар, ушундай байлар келишти. Ал кишилер эч качан чындыкты тиги буларды айтуудан чочулушат, себеби есть что терять дегендей да. Ошон үчүн 120 депутат көп, 60 депутат кылыш керек биздин парламентте. Округ менен шайланган жакшы экен. Партийный система бул акча. Аны дагы Өмүрбек Текебаев жакшы билген. Айтып атпаймынбы? Өтө стратег депчи. Ал билген. Эгерде округ менен өтө турган болсо, өтпөй калышын ошон үчүн. И одновременно муну партиялык системаны чоң бизнеске айландырышты. Лидер партиялар билесиңер кандай чоң акчаларды алат. 200 миң доллардан баштап миллион долларга дери сатып алышат. Мисалы үчүн бизди бир партия чакырды дагы 60 миң доллар сурады. Менде андай акча жок. Мен бир үй салып атабыз, 60га чыгып калдык. Жолдошум 61ге чыкты, эми үйдү салып бүттүк. 14 жылдан бери салып атабыз. Жебей ичпей дегендей да. Жер бекер берилген, жерди сатып алган эмес. Себеби мен аткаруу бийлигинде почти 40 жылга дери менин стажым бар. Дагы бир суроо. Ошон үчүн мен айтайын дегеним, элибиздин колунда келечек. Кыргызстандын дагы, өзүнүн дагы, тагдырынын балдарын дагы. Ошон үчүн шайлоого, президенттик, парламенттик шайлоого элибиз жоопкерчиликтүү караш керек. Эки күндөн бери депутаттар экс-президентти кол тийбестен ажыратуу сунушун карап атышат. Ошол боюнча сиздин оюңуз кандай? Вообще, жашоо бул бумеранг. Сен бирөөнү капа кылсаң, азыр эле кичине эле нары баскандан кийин сени бирөө капа кылып коюшу мүмкүн да. Сен бирөөгө кыйначылык кылсаң, ал сөз кайтат. Ошон үчүн бардык маселеде мындай караш керек да. Кыйначылык, жаманчылык кайтат. Алмазбек Атамбаевди ынандырышкан, ал ички дүйнөсү менен ошол моментте күрөшкөн. Ошон үчүн менин фамилиям айталган эмес. Жылдыз Жолдошованы камагыла деп. Ал ишенип ишенбей. Андан кийин мени чакырды. Мен бүт документтерди алып келип көрсөттүм. Экөөбүз бир 40 мүнөтчө сүйлөштүк. Алмазбек Атамбаев көргөндөн кийин деди дагы, хорошо, анда мындай министр финансына Лаврованы чакырды, Гострой башкаларын баарын чакырып туруп аныктагандан кийин, анан кийин башкача ынандыра алдык да. Болуптур, менин мүмкүнчүлүгүм бар экен киргени, как лидер фракция катары же депутат катары да. А канча адамдарды мүмкүнчүлүгү жок президентке кирип ынандырыш үчүн. Азыр деле ошондой ситуация болуп аткандыр. Кайсы бир күчтөр Сооронбай Жээнбековду ынандырып атат, ал кишти Атамбаевдей ынанып, хорошо, анда мыйзам ченемде камагыла, мыйзам ченемде бошоткула деп бир президент айтпайт, мыйзамсыз бошоткула депчи. Же мыйзамсыз ушул ишке баргыла деп. Даже мен депутат катары согласно закону Кыргызской Республики прошу рассмотреть деп кол коет элем. Себеби мен чоң бийликтин бир бутагында отурам да. Ошон үчүн менде бир мындай же Алмазбек Атамбаевге, же Бакиевке, же Акаевке, же Сооронбай Жээнбековго, же Роза Отунбаевга кандайдыр бир мен тарабынан кыяначылык кылуу деген ой жок. Алар мага кылышты. Ал болду. Мен аны башыман өткөрдүм 42 проверканы. Бирок мамлекет эл үчүн акыйкат сөздөр айтылыш керек. Мисалы үчүн Алмазбек Атамбаев башында айтып кетпедимби, эң оор мезгилде президент болуп калды. Апрель июнь окуясынан кийин өлкө сакталып калабы деген дүйнөлүк масштабта чоң суроо турган. Мен өзүмө мисал кылып айтып атам. Мени ынандырышкан ошол эле убакыттын өкмөттүн мүчөлөрү, ошол эле менин оппоненттерим Атамбаевди. Атамбаев хорошо тапсаңар, бюджеттен акча алса фонд, ошону Жолдошов жеп койсо камагыла деген. Азыр деле
Мен ошо кичине анан турам да, ошондой күчтөр кирип Жээнбековду айтып атат. Кайсы кишинин тагдырына болбосун кылдат мамиле жасалыш керек. Айрыкча кылмыш иши козголгондо. Мен мындай сөзүмдү кыскача кайталап кетейин, айтайын дегенимчи. Уур мезгилде дегеним Алмаз Бегатамбаев апрель июнь окуясынан кийин өлкө жоголуп кетишине аз калган мезгилде өлкөнү сактап калды. Албетте бул жерде көп кишилердин жардамы эле эмес, биринчиден элдин жардамы менен. Себеби өзбек кыргыз 3 күн согушушту, анан түшүнүштү. Ошол өзбек кыргыз жөнөкөй элдин балдары жабыр тартып атканын. Анан алар согушту токтотушту дагы. Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү келбей коюшту. 17 июнда мен Отунбаева звонок атам. Роза Исаковна, кел, сен өткөн мезгилдин президентисиң. Азыр келбесең өлкөбүз эки бөлүнүп калмак турсун, өлкө жоголуп кетет мамлекет деп. Мен кантип барам? Кантип барат элек? Миноборона менен нацгвардияны жөнөтүп чрезвычайный ситуация ачып кой деп 19 май 2 июнда айтсам укпай койдуңуз сиз депчи. Азыр ошол ларда вертолет бар, вертолет менен учуп келесиз, Лениндин алдына коносуз. Эстеликтин Ош шаарында. Аябай жаман сөздөр айтылат. Ага чыдайсыз, киресиз, күч органдары менен катуу согушундай тапшырмаларды бересиз, Ош облу больницага киресиз, анан учуп кетесиз деп. Себеби эртең бирөө жарым атып койсо, ошон үчүн бронежилет кийип барган. Кадыржан Батыровдор атып коебу, Бакиевдер атып коебу, башка душмандар атып коебу, биз билбейбиз да. Анан түштүктүктөр атып өлтүргөн деген сөз бизге кереги жок депчи. Себеби Алымбек Датканын балдасы дагы тиги Шабдан Баатыр барганда Российский империяга колдоо көрсөтүп, ошону менен бирге түштүк эле кырылып калбасын деген жакшы ой менен аны Курманжан датка түшүнгөн жаш Абдылдабек түшүнбөй атып салар да Курманжан датка Шабданды тосуп туруп айткан, бул Сарыөзөнчүйдүн баатыры деп, сен баатырдай кабыл алгын деп, анын жаман ою менен келген жок. Биз империяга каршы чыга албайбыз, андай Россиянын империясындай бизде курал жарак жок депчи. Ошон үчүн балам кызуу кандуулук калдырбай атына жем салып, чепкен кийгизип узаткын баатырдай деп, анан сөз калбасын. Шабдан баатырды тарыхта сен тарыхтан корк деп айткан. Тиги Алымбек Баатырдын Алымбек Датканын баласы өлтүргөн деген деп. Ошон үчүн мен Роза Исаковна ушул сөздөрдү айткам. Роза Исаковна, эртең сени бирөө өлтүрүп койсо түштүктүктөр өлтүргөн деген сөз калбасын. Иккан Кантиев туруп атканда дагы Роза Исаковнага звонок этип алып, Роза Исаковна алып келип койкан Кантиевди депчи, генералды таластан деп. Бул да сөздөр болгон. Ирас ачык сүйлөшөм десеңер, мына ушул чындыкты да айтып коеюн, эл уксун. Себеби Жалал-Абадта эл көтөрүлүп, военный частардан курал жарактар алынып, анан Кангантиевдин милиция чөлкөмүндө до сих пор күчтүү авторитети бар. Ошолор бүт баары таласка жөнөгөн. Кырдырып саласың эки элди депчи. Апке каяка алып келем дейт Роза Исаковна. Алып келем быдыгы, мен азыр старший Кангантиевди, Камбаралы Кангантиевди табайын деп. Анан Камбаралы Кангантиевди таап туруп ошондо болгон. Роза Исаковнага мен капамын эмнеге? 19 майда 2 июнда айтсам да укпай койду да. Ошон үчүн убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү бири бирин укпай, ар бири кыйын болуп, ошондой өлкөбүздү ушундай абалга алып келип, анан жалгыз Атамбаев күнөөлүү болот дегенге мен каршымын. Атамбаев эгер күнөөсү болсо, пожалуйста, жооп берсин. Аны далилдеш керек. Ал эми Атамбаевдин кол тийбестигин алуу бул бир эле биздин республикада эмес, деги эле Орто Азияда Советтер Союзунун мурунку өлкөлөрүндө бул чоң прецедент жаралат дагы. Бул мындай айтканда жакшылык алып келбейт биринчиден. Экинчиден мен баягы сөзүмдүн учун кармап турам, урматтуу журналисттер. Айтып кетпедимби президенттердин жакшы жасап кеткен иштерин? Алмазбек Атамбаевдин дагы абдан чоң жакшы иштери бар. Биз азыр мынабы билесиңер го, кордой деп коет.
Кордойдон баштап о токтоолга дейр свети жок отурат эле. Кечирип койсуңар, Бакиевди биз ошол светти 250 теңге алаткен деп куудукпу, 60 теңге киргизеткен. А кийин убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү 250 теңге эмес, андан да кымбат сатып алды го, датка кемин салынгыча. А элибиз эмне үчүн чыккан жок? Ал шылтоо болчу Бакиевди кетириш үчүн. Анда биз 250 теңгеден эмес, балким 5 сомдон, балким 7 сомдон сатып алып калат элек. Ошон үчүн Атамбаевдин мына ушул жасап кеткен эмгегин эмне үчүн айтпайбыз? Мен андай эмне үчүн калыс сөзүм айта албасам, мен Курманжанды айткандын атын алып жүрөм. Ошон үчүн калыстык дайыма керек. Согуш мезгилинде дагы, улуу атамекендик согуштан кийин дагы калыс фильмдер тартылган. Немистин бар эле жаман болгон эмес да. Улутундагы солдаттардын арасында дагы. Кандай мээримдүү, кандай көрүнүктүү адамдар болгон. Ошон үчүн көптөгөн иштери, жасалган иштери боюнча айтылыш керек. Көчмөндөр оюну. Ошол мезгилде кыйналып турду апрель июнь окуясы ошончолук оор мезгилде. Бирок 2011 жылы Курманжанды аткан 200 жылдыгы болуп калды да. Ошондо да акча тапты да Алмазбек Атамбаев. Аны эмне үчүн айтпашым керек? 70 миллион деген оңой окат болгон жок ошондо. Албетте бул мизер. Садык Шерниязга мен ушунчалык терең ыраазычылыгымды билдирем. Мына ошол фильмди аз акчага өзүнүн акчасынан көп кетиришти. Ошол эле Болот Шерда жардам берген мезгилди билем. Ушундай шедевр жасады. Абдан жакшы көчмөндөр оюну менен кыргыз элин даңазалай билди. Кечирип койсуңар, кандай жолдор салынып атат. А ким айтат инвестициясыз бир өлкөсөт деп? Ошол эле Америка, кечирип койсуңар, демократиянын чуттуу чокусун. Ошончолук мен Америкага барып таң калдым. Абдан бир өнүккөн өлкө ошолор да инвестиция алып иштейт, жашайт. Азыр Кыргызстанда ар бирибиз кредитибиз бар, өлкө деле ошондой кредит менен жашайт. Бул мыйзам ченемден нерсе. А бирок ошол алып келген акчаны эгерде соратниктери жегени чын болсо, анда жооп бериш керек. Бул башка кеп. Ошон үчүн мен айтат элем, Алмаз Атамбаевдин болобу, башка президенттин болобу, мындай кол тийүү эстигин алуу бул өзү туура эмес деп. Эгерде мен депутат болуп турсам 6-чы чакырылышта, мен өзүм коллегаларыма айтат элем, мындай бир жээктүү болбостон, же кошоматчылыктан алыс болуп, же деги эле саясатчы деген элдин, мамлекеттин гана тагдырын ойлогон, анан эки тирешти ортосундо жараканы бириктирбестен, ошол жараканы момундай кылып туруп, ажыратып алып келип туруп, анан экөөнө тең сокку уруп коюш, Атамбаевка да Жээнбековко да сокку уруп коюш, айрыкча кыргыз саясатчыларында бул жеңил желпи эле нерсе экен деп калдым. Мен азыр саясаттан кичине алыстап, сырттан карап, өз анализимди жасап, өз баамы берип турам да. Дагы бир жолу айтып коем. Аскар Акаевичке жеңил болгон себеби инерция менен Советтер Союзунан калган байлыктар менен акырын жашап келди. Акчалар бар болчу. Бакиевке оорураак болду. Себеп төңкөрүштөн кийин 17 миллиарддан 61 миллиардга жеткирүү көмүскөдөгү көп акчаларды таможенный налоговый дагы коррупцияны жойгонго аракет кылды. Эми Атамбаевка Отунбаева 1,5 жылдын ичинде дагы мен Роза Исаковна жеңил болду деп айта албайм. Ал кишиге андан да оор болду. Бирок Атамбаевка өтө оор болду. Себеби ошол апрель июнь окуясындагы талкаланган эле нерселер эмес. Бүт мамлекеттерге, дүйнө жүзүндөгү мамлекеттерге Кыргызстан бул өнүгүп өсө турган, стабилдүүлүккө келе турган өлкө экенин мындай айтканда тастыктап печатын коюп бериш керек эле да. Мына ушул жагынан да оор болуп калды да.
себеп кан төгүлгөн өлкөдө кайрып доверияга ишеничке кириш башка өлкөлөргө бул өтө оор нерсе болчу да. Ошон үчүн мына ушундай нерсени башынан өткөргөн киши анан Атамбаев азыр элди көтөрүп 10,000 киши келип анан төңкөрүш жасайт экенге дегенге мен ишенбейм. Себеби ошончо жасаган ишин өзү салган жакшынакай бир там сыяктуу да өзү кайрадан бузбайт да. Ошондой эле мен как строитель катары айтайын. Ошон үчүн ал киши андай эмес. Ички мына кооптуу бул убактылуу өкмөттүн 7 кишисин санадым. Мен мына ошолордун кишине кооптонуп турам деп ачык айттым. Аларга ачык кайрылып атам. Роза Исаковнадан баштап ошол менин мындай айтканда замандаштарыма абайлагыла дебейле, токтоткула, вообще интриганы токтотуп бирге жүргөнсүңөр. Радикалдуу оппозицияда 2000-чи жылдан бери азыр дагы биригип мамлекеттин элдин жүгүн көтөрүүдө ошол жака болгон энергия күчүңөрдү тажрыйбаңарды жумшагыла деп айтат элем. Ошон үчүн Кыргыз Республикасынын 6-чы чакырылышынын парламентине айтар элем. Мындай жети өлчөп бир кес деген жакшы макал бар да. Ошентип ойлонуп көрбөйсүңөр урматтуу коллегалар. Мисалы үчүн Жээнбековго азыр жеңил эмес да. Сооронбай Шарипичке абдан оор да. Себеби кечирип коесуңар, белчесинен баткан мындай айтканда коррупцияга өлкө, ал кечээ Атамбаевдин же Бакиевдин мезгилинде калыптанып калган жок да, ал канчанчы жылдардан бери келаткан нерсе. Мына ошону менен күрүшүш болгондо да өзүнүн соратниктери менен Жээнбековго өтө оор. Ошону менен эле чачынан көп карыз менен күрөшүш дагы кыйын да Жээнбековгечи президент. Ошон үчүн ал кишини баарыбыз мындай айтканда саясатчылар мамлекетти элди ойлосоң туура жүзү жүргүзүп аткан Сооронбай Жээнбековдун мындай айтканда багытын колдоп койбойбу? Ачык айтканда да мындай стабилдүүлүк келбейби? 6 жыл отурду Алмазбек Атамбаев, өткөрүп берди. Эми Жээнбековдо отурсун, өткөрүп берсин, парламент дагы отурсун 5 жыл, анан кийин шайлоо менен өтсүн да, эптеп өнүгүүсөбүз десек, бизде биринчиден тынчтык болуш керек, стабилдүүлүк, экинчиден эл арасында табак болуш керек. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Сизге ыраазычылык билдиребиз, убактыңызды бөлүп кызыктуу маанилүү маек куруп бергениңиз үчүн. Өлкөбүздө сиз айткандай тынчтык болсун, эл ичинде ынтымак болсун деген ниет менен берүүбүздү аяктайбыз. Рахмат.